Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 3 август 2025-жыл. Мен сиздерге западный тарапта жайгашкан, шаарга караган 225-кварталдан жеринин аянты 5 соток болгон ушул сатылуучу жер участок жөнүндө информация бермекчимин. Кызыл китеби бар, жери дагы төрт бурчтук, квадратный, сонун экен, тегиз. Анан бул жер шаарга карайт, айтпасам деле билип калдыңыздар. И бул жерде беш кошкон эл, суу, свет, баардыгы бар экен. Мына караңыздар, бул жактан и бул жактан кошунаңыздар уже бар, забор менен тосуп коюшкан. Бул жагында кошунаңыздар эми үй салып атат, забор менен тоссо, көчө тарабы эле калат. Эми жүрүңүздөр, сиздерге жер участокко келүү жолдорун түшүндүрүп берейин. Мен турган жер бул 225-квартал. Келүү жолун түшүндүрөйүн. Западныйдын круговойунан ГорГАИ тарапка сиздер ровно 2 километр жүргөнүңүздөрдө, жанагы базар бар го, жаңы түшкөнчү, андан өтөсүздөр. Өткөнүңүздөрдө светофор бар, жанында Керметоо деген заправка дагы бар. Светофордон солго бурулуп кирсеңиздер, Коммунист айылы. Түз жүрсөңүздөр, Коммунист бүтөт, анан ушул мен турган 225-квартал башталат. Оң тарапта бул үчүнчү көчөсү ушул кварталдынчы. Ушул үчүнчү көчөгө кирип, бир аз эле жүрсөңүздөр, оң тарапта сатылуучу жер участогубуз турат. А дальше кетсеңиздер, ал жагы уже Керметоо айылы болуп калат, туугандар. Мен айткан көчөгө кирип, бул жака 200 метр чыгып келсеңиздер, ушул көчөнүн эле мына оң тарабында жер участок жайгашкан. Бул жакта мына үйлөрдүн саны көп, беш кошкон эл, эч кыжаалат болбоңуздар, үйлөр көп экен. Таза суу бар, свет бар, шаарга карайт. Жер участок 20га 25, узун турасы. Мына тептегиз, сонун жер экен. Плюс могул жакта фундаменти дагы бар. Кийин каалагандай үй сала бересиздер, карап көрөсүздөр эми. Эң негизгиси, суу, свет бар, шаарга карайт, шаарга, западныйга деле жакын. Ошо базар жактан келгенде биринчи Коммунист айылы, андан өткөнүңүздөрдө ушул 25-квартал, и дальше кетсеңиздер, ал жагы уже Кермето айылы болуп калат да, билесиздер. Керметодо мектеп, бала бакча, мечит, магазин бар, маршруттук каттамдары бар. Коммунистте мектеп, бала бакча, мечит, магазин бар, туугандар, эч кыжаалат болбоңуздар. Ушундай сонун экен. Маршруттук каттамдары бар, западныйга жакын. Айтайын дегеним, западныйда кийим кече базар, запчасть базар, машина базар, керек болсо стройматериал саткан базарлар дагы, баардыгы западныйга толугу менен көчтү, билесиздер. Ошол лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жиберип коюңуздар, алар дагы кирип көрүшсүн. Азыр эми жер издегендер көп, билесиздер. Шамал жүгүрүп турат экен, көп деле ысык эмес, мага лично жакты. Анан тоого чейин деле могул жакта бир төрт беш үй бар, анан ары жагы үлүш жер, анан кийин тоо, туугандар. Тоонун түбүндө эмес, мындай айтканда. Ошол сиз албасаңыз, мисалы, лайктан басыңыз дагы, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жиберип коюңуздар, ушундай жер бар экен деп. Алар дагы ссылка аркылуу кирип эле ушул жердин видеосун көрө беришет. Балким, кандайдыр бир тууган урукка же таанышка жер алганга себепчи болуп каласыз. Бул жак уже кошунаңыздар үй салып атат экен, забор менен өзү тоссо болду, көчө тарабы эле калат. Көчө тарабын тосуп эле, вратаны коюп койсоңуздар болду, иш бүтөт, туугандар. Анан үйдү сала бересиздер кеңири. Так, ошол жолдору деле асфальт экен. Вызылдаган бойдон учуп учуп эле келип калдым азыр. Так, ушундай. Эми баасын айтайын: 40 000 доллар, туугандар, анан кеми бар. Айткан баасында сатпайт. Чалып оюңуздарды айтыңыздар, 35 000 долларга бер, 36га бер деген сыяктуучу. Айткан баасында эч ким сатпайт, бул жөн эле айтылыш баасы да, 40 000 долларчы. Ээсинин номери экранда жазылып турат, өзү менен сүйлөшүңүздөр. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Ушундай сонун жер участоктор баарыбыздарга насип этсин.